Ассалому алейкум, Ош кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандоз, балбандар. Биз бүгүн ордолуу Оштон салам айтабыз. Оштон Жекшен чыкмакчы. Жекшен жакшы өспүрүм тайлар чыгарып жүрөт. Бул чыгарылышта жерде кашка бир келишкен жакшы өспүрүм чыгат экен. Кандай өспүрүм болду, маалыматынан сиздер менен чогуу болобуз. Лайк басууну унутпаңыздар. Өзүңүздөр байкагандай эле, бир келишкен өспүрүм сатууга чыгыптыр, туугандар. Жекшен, ассалому алейкум! Ден соолук жакшы, иштер жакшыбы? Жакшыбы? Бир келишкен зор чыгарылыш болот окшойт. Бул чыгарылышта ар дайым жакшы өспүрүмдөр чыгарып жүрөсүң. Бул кандай өспүрүм чыгат, Жекшен, бул чыгарылышта? Өспүрүм ака бышты, 3 жашар. Бышты, 3 жашар, красавчик экен жаныбар, а? Ооба, жакшы мал. Сынды бериптир. Мына көкүрөк, кабактары бир келишкен. Баардыгын айландырып тарттың, ака. Бышты, 3 жаш. 3 жаш. Көкүрөк, кабак, моюн сынды бериптир жаныбарга. Бою 1,65 плюс, ака. 65. 70ке жетпейт, ооба. 70ке жетпейт. Түгү Россиядан келген. Орустун жылкысыбы түбү? Орустун. Өтө баягындай гигант экен. Эми бул 3 жаш болсо, дагы өсөт экен да, буюрса. Дагы өсөт, ака. Азоо эле үйрөттүм. Азоо эле. 40 азоо эле. Азыр деле мындай жакшы үйрөнө элек, бир 60% үйрөндү, ака. Дагы кичине тарбия керек. Дагы кичине тарбия керек. Мени үйрөтүш керек. Ооба. Төрт. Эттүү эле азыр, таң ашырып басып эми үйрөттүк. Казыктар, туяктары таза. Казыктар таптаза, эч жеринин айыбы жок. Тени башына, жебишине жооп бересиң. Зор баардыгы. Моюн, көкүрөк, кабак бир чоң аттай экен жаныбар. Калелери жакшы тарттым. Токтотчу, мындай бир эми мындай тартып коелук. Красавчик экен жаныбар. Бул жаңы үйрөнчү экен да ошондо, а? Жаңы үйрөнчүк, ака. Така жаңы така. Такасы жаңы. Колго жоош элеби? Өтө жоош өзү кармап неткенге. Просто мингенде бир аз мындай корсураак. Мингенде корсураак. Секен бастырчы, мына чапкаяктарын көрөлү, мына көрүңүздөр, туугандар. 65тен өйдө. Жакшы өспүрүм ат кылам деп издегендер байланыша бересиздер. Мына өзүңүздөр көрүп турасыздар, бычымыны байкаңыздар. Жакшыса, Жекшен менен байланыша бересиздер. Мына жеңилдигин дагы көрүңүздөр. Жаңы үйрөнгөнүнө карабастан, мына көкүрөк сынды бериптир. Жакшы эле дагы деле көрдүңүзбү? Мындай эме. Каймана ат коюлганбы? 100% элек, ооба. Тил акыш коюп коебуз, ака. Кличкасы Тилла куш. Ооба, былтыр келген бул. Былтыр келгенби? Кунанында келген. Келген. Кунанында келген. Кунанында келген. Мынакей, бүгүн чыгарылыш башка жерде го мына. Бул ушул шаарга алып келдим, ака, бүгүн. Шаардан болду да чыгарылышы. Тоого апарып, бир акамдын кайылы. Айтыш керек. Үйрөттүң, мээнетти кылдың. Эм алган адам дагы кичине мээнет кылынат Тилла Мээнет кушка. кылынат, ооба. Доставкалар болот буюрса. Полный доставка болот. Колго жоош эле, а? Мындай секейин эле бастырчу, эми жаңы үйрөнчү экен. Мына бычымыны алдынан, аркасынан байкаңыздар, туугандар, өзүңүздөр көрүп турасыздар. Тилла куш жаккан болсо, экрандагы номерлер менен байланышасыздар, туугандар. Баасыны кандай коет, сиздер менен чогуу угабыз. Мына жылоолорун дагы көрүңүздөр. Жылоого дагы келип калыптыр, а? Жылоого дагы келип калыптыр. Кичине алган адам аз маз мээнет кылат дедиң, а? Мээнет кылат, а. Баасын айтчы, эми баасын кандай коесуң? Ака, баасын жакын эле коебуз. Кичине кыйын керек. Акам. Сатыш керек. Ооба. Өзү кичине баа болду өзү булчу. Просто эми элдин эмесине дагы салып коелу дедим да. Элге. Ооба, ошо үйрөтүп атканда сурап атышты да муну. Баасын, ака, жакыны 6700 доллар. 6700 доллар. Кеми сүйлөшүүлөр болот. Кеми сүйлөшсөң. Номерлерди дагы айтып өтсөң эми. +996 773 менен 02 02 17. 02 02 17 номери менен байланышасыздар, туугандар, биз.